Özünüzler görgünday Kırgız kış zavodu. Жаш ишкер Ратбек Осоев бир топ жылдардан бери ишкерликке белсенүү кыялданып келген. Ал тилеги өткөн жылы иш ашып, Базаркоргон районуна кыш заводун ачкан. Аны Кыргыз индустрия ишканасы колдоп берген. Кыргыз индустрия өзүнүн сөзүнчө четке какпай, полный бар жоон жардам берип, аппаратный техникаларды, ондой погрузчик техникаларын полный бар жоон колдоп, айлана чөйрөлөрдү тоскону жардам берди. Завод бир жылда 200 000 дана кирпич өндүрүп үлгүргөн. Быйылда өндүрүштүн көлөмүн көбөйтсөм деп пландап турат. Мындайда мамлекеттин колдоосу өтө чоң экенин белгилеген ишкер жергиликтүү 20 тургунду жумуш менен камсызылган. Ишкерлер үчүн дагы бир жаңылык болду. Президентибиз текшерүүнү токтотту, бир жылга токтотуу боюнча жаңы мораторий киргизди. Ал өтө биз үчүн өтө чоң жаңылык. Азыр жакшы. Эми бир эле мен эмес, бардык ишкерлер үчүн алдыга умтулуу деген дагы болот, себеп дегенде мындайча айтканда тоскоолдук жок. Мамлекет тарабынан ишкерлердин укугун коргоо, колдоо менен кепилдик болсо, бул тармактын өнүгүшү өрө алат дейт ассоциация башчысы. Бул ишкерлик негизи мамлекетибиздин өзөгү болуп атпайбы? Биздин бюджетибиздин 80% бул салыктан түшөт. Сөз түрдүү мамлекет тарабынан кепилдик болуш керек. Азыр ошол кепилдиктер болуп атат, буюрса. Анан акыркы учурда мына 22-нчы жылдан бери баягы салыктарда өзгөрүүлөр болуп атат, бир топ жаңылануулар болуп атат. Анан азыр мына жарылыктар болуп атат. Булар бир топ эле негизи оң жактары бар да. Ал эми облус жетекчилигинин айтымында Жалал Абад кен байлыктары менен өзгөчөлөнөт. Бул багытта өндүрүш жакшы жолго коюлган. Анын арты менен миңдеген жарандар иш менен камсыз болгон. Ал арада быйыл өлкө боюнча 100 кем эмес өндүрүштүк ишкана ачуу пландалса, анын 10 ашууну Жалал Абадта ишке берилет. Мамлекетке жакшы салым кошо турган мындай налог бюджетке эмени көбөйтө турган ишканаларды ачканга аракет кылып атабыз. Азыркы планыбыз боюнча эсептеп аткан боюнча 10 ашык именно өнөр жай боюнча дагы ишкана ачабыз да. Анда жок дегенде бир 1000 ашык эме жумушчу орун түзүлөт. Белгилей кетсек, миграция агымы куруштурган Жалал Абад облусу үчүн туруктуу иш орундарын түзүү артыкчылыктуу багыт. Мындан улам ар кыл багыттагы ишканаларды ачуу менен бир гана экономикалык көрсөткүчтөрдү алдыга жылдырбастан, эңириде жергиликтүү элди иш менен камсыз кылуу милдети турат. Илияс Турдубай улу Буркан Матов, Алатой 24, Жалал Абад облусу.